Салам алейкум, урматтуу ._kg YouTube каналынын катталуучулары! Мен азыр Баткен шаарынын Кызыл Жол айылында бир кичинекей баланы таап алдым. Бул пайгамбарыбыз тууралуу өлө сонун ыр жаттаптыр, а мен муну видеого тартып, сиздерге көрсөтүүнү туура көрдүм. Баштай бер, Умар. Өз себебиме сөз бердим, көбөбүмө көз бердим, санап бүтө албаймын, жакшылыкты көп бердиң, рахмат сага, Жараткан, акыл бердиң, эс бердиң, акыл бердиң, эс бердиң, орто жарык жүз бердиң, ооз бердиң, тиш бердиң, атам, апам жумшаса, аткарууга күч бердиң, берешесин, Кудайым, мен сурасам, бүт бердиң, мен сурасам, бүт бердиң, ырдаганга үн бердиң, сүйлөгөнгө тил бердиң, туура жашоо тартуулап, нур ислам дин бердиң, көп ибадат кылсын деп, күндө бердиң, түндө бердиң, тирүүлөргө дем бердиң, деберечүү жер бердиң, акыретте куткарган аламдагы элдерди, адамзаттын султаны, пайгамбарды сен бердиң, пайгамбарды сен бердиң, сага баш ийемин, сен улусуң беремин, асылдардын асылы, пайгамбарды сүйөмүн, пайгамбарга татыктуу үммөт той этемин, үммөт той этемин. Чоң рахмат, Умар. Достор, каналга катталып, лайк басып, ушул кичинекей баланын талантына баа берип, лайк басып, комментарий, өз оюңуздарды билдирип кетүүңүздөрдү өтүнөбүз. Чоң рахмат дагы бир, Умар.